Майрамдык иш-чарада таланттуу окуучулар менин өлкөм Кыргызстан, балдар тынчтыкты калышат деген темада асфальтка сүрөт тартышты. Мыкты чагылдырылган сүрөт ээлерине атайын белектер каралган. Мен бул жерде радуганы тарттым. Бул деген балдар биздин келечегибиз дегенди түшүндүрөт. А бул жерде көп жашыл цвет колдондум. Неге дегенде Кыргызстан жашыл өлкө да. Майрамдын жүрүшүндө балдар чыгармачылык борбору тарабынан даярдалган, сахналаштырылган жомок коюлуп, концерттик программа тартууланды. Шаар мэри балдарды майрам менен куттуктады. Биздин өлкөнүн келечеги жаш балдар болот. Ошого таалим тарбия алууда дагы жашынакай тарбиялык мындай боло турган дагы иш-чараларды киргизип, ошо боюнча да иштетишет. Милегендерди көрдүк, мишкаларды көрдүк. Майрам мага ошо рәсе жакты, көңүлдү болду. Майрамга мен бүгүн неврем алып келдим. Анан бүгүнкү майрам, балдардын майрамы эң жакшы өтүп атат. Мына мен 65 жаштамын. Балдарымды тарбиялап, азыр неврелерими карап, чоңойтуп, ушул жерге алып келдим. Алты баланын энеси Гүлчехра Кунчубакова бул күндү балдар менен бирге сейилдеп, эс алуусуз өткөрбөйт. Балдарды коргоо күнү кош майрам бол деген Гүлчехра айым биринчи июндан тарта төлөнүүчү жөлөк пулдун көбөйгөнүнө кубанычта. 50% кошулуп ошондо ар бир балага 1200 жөлөк пул бөлүнүптүр. Албетте бул жакшы маалымат, жакшы жаңылык. Ата энесинин бирөөсүнөн ажырап калган балдарга дагы 3000 сомго көтөрүлүп, жөлөк пулдары бүгүнкү күндө кайра эсептөөлөр жүргүзүлүп, азыр заявкаларды бердик. Майрамга карата Жалал Абад шаардык мэриясы ата энесинен ажыраган, аз камсыз болгон үй бүлөдөгү 300 балага эс алуу жайында акысыз оюн зоок уюштуруп, шириндиктерди тартуулады. Ал эми 600 чукул мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жергиликтүү бийлик тарабынан акча каражаты берилген. Осман Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Алатоо 24, Жалал Абад.